Ассалому алейкум, кыргыз эли жана ушул конкурстун катышуучулары! Мен өзүм өзбекмин, аты жөнүм Атабаева Хуршида. Абдымалик Шерматов агайыбыздын конкурсуна катышууну чечтим. Абдымалик Шерматов агайыбыздын «Асмандагы жылдызым» аттуу чыгармасын ырдап берейин. Сагыныч сага артынып, элесиң мени азгырып, издөөгө салат жүрөгүм, табууга шашам ашыгып. Асмандагы жылдызым, жүрөктөн сүйгөн нур кызым, мен сени көккө кармайын, болорсуң менин ырысым. Асмандагы жылдызым, жүрөктөн сүйгөн нур кызым, мен сени көккө кармайын, болорсуң менин ырысым. Сөздөрүң ширин, бал таттуу, көрсөм дейм сени бир арзуу. Махабатка малынып жолуксак, бакты алчалуу. Асмандагы жылдызым, жүрөктөн сүйгөн нур кызым, мен сени көктө кармайын, болорсуң менин ырысым. Асмандагы жылдызым, жүрөктөн сүйгөн нур кызым, мен сени көктө кармайын, болорсуң менин ырысым. Таарынтып койсом, кечиргин, табылбас бүгүн эртеңим. Теңирим сага коштурсун, бир гана менин тилегим. Асмандагы жылдызым, жүрөктөн сүйгөн нур кызым, мен сени көккө кармайын, болорсуң менин ырысым. Осмондагы юлдузум, yurakdan suygan nur qizim, men seni ko'kda ushlayin, bo'larsan mening bir juftim. Osmondagi yulduzim, yurakdan suygan nur qizim, men seni ko'kda ushlayin, bo'larsan mening bir juftim.